Болду, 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 болду. Шприцти ачып бер. Болду, болду. Болду. Жана, жана, жана. Урматтуу туугандар, биз кечээ Кысакал менен келип, бул жерде бул Абдулланы тартып кеткен элек, баягы тамагынан дем алган баланы. Бүгүн келип, аябай көп адамдар чалып атат чет мамлекеттен. Баягы Кыргызстанга кантип акча которобуз, бул номерге Элсонго которо албайт экенбиз, кантип которобуз дегендер аябай көп чыгып атат. Азыр мен көрдүм, өз көзүм менен көрдүм, аябай көп адамдар чалып атыптыр, тынбай телефону мындай тынбай калыптыр. Анан баарына чоң рахмат, ошол кайрымдуу инсандарга. Анан бул эжеге бүгүн келип, счет ачайын деп келдим. Сбербанк картаны жазып, ошол менен элдерге чыгарып, ошодон баягы чет мамлекеттеги адамдар акча которсун деген максатта. Абдулла буюрса жакшы болуп кетет, эже, көп кайгырбаңыз, кайрымдуу адамдар көп. Өзүңүз деле көрдүңүз болуш керек, кайрымдуу адамдарды. Көрүп атабыз. Кечке чалып эметип атышыптыр, акча да которуп атыптыр. Баарыңарга чоң рахмат. Анан Элсон номериңизди мындай айтып койсоңуз. Мен өзүм Элсон номерум 703 53 28 23. Өзүмдүн номерум ошо, Элсонум ошо да. Сиздерге да рахмат, Алла ыраазы болсун. Элим журтум бар экен, балама мынтип чогулуп, акча уже тынбай, телефонум даже көтөрө албай калып атат, өчүп калып атат. Алла ыраазы болсун баарыңыздарга, ушундай инсандар, сиздерге да рахмат, бизге жардам берип, Абдуллага чуркап атканыңыздарга. Анан жолдо келатып, азыр эле мага чалып, эки бала жолугуп, 3000 сомдон 6000 сом берип берди. Мен азыр ошону элдин көзүнчө тапшырып коеюн. Беш, мына алтыда 6000, 6000 сом, эже. Эсептеп алыңыз дагы, эметип жүрбөсүн элдер. Жок. Анан азыр мен бул жерге экранга Сбербанкты жазып коем, номерди, ошол жака которсоңор болот. Ал жерде Чынара Сагынбаева деп чыгат, менин бир тууган эжем. Бул эженин Россияда туугандарыбыз жокпу? Россияда туугандарым жок. Туугандары жок болгондугуна байланыштуу ошо эжемдин номерин бергенге аргасыз болдум. Понедельник банкка барып, банктар ачылганда банкка барып, ошол жактан М банк, Сбербанк ачып, эжеге ачып беребиз, счет ачып беребиз, ошол жака которсоңор болот. Ага чейин азыр мен номер жазам, ошого которуп тургула. Баарыңыздарга чоң рахмат. Абдулла дагы буюрса жакшы болуп, кыргыздын керегине жараган, дүйнөнү дөңгөлөткөн бир жакшы баатырлардан болот деген ишеничтебиз. Айтканыңыздар келсин, ошо дубаңыздарга дуба кылып туруңуздар, ошо жакшы болуп кетебиз буюрса, жакшы болуп, чуркап ойноп жүргөнүн баарыбыз көрөлү ушул Абдулланы. Рахмат баарыңыздарга. Мына Абдулла, буюрса баары жакшы болот. Бул квартирадан дагы жакында көчөсүздөр, тиги эжелер айтып кетти. Квартира чыгып атабы? Квартира азыр ошо бир квартира чыккан Ак Билек жактан. Анан кийин эми условиясы жок да. Могу тегеректен чыкпай атабы? Чыгат, чыгып атат. Канча акчасын вообще карабаңыз, акча бияктан жардам беришет. Ойлонуп атам да, ага чыксак, анан кийин канчага чейин бизи квартиралар төлөп турмак эле, элим журтум канчага чейин биз жүк болмок элек деп, аны да ойлонуп атам да. Жок, тиги эжелер өткөндө айтып кетти го, бир жылдыкын төлөп беребиз депчи. Бир жылдыкын эми 2-3 айдыкын төлөсө дагы, тияктан баягы бир үйдү сүйлөшүп атпайбы. Ал көрүштүр, аны барып көрүп, Нарска барбайт экен. Тиги машинасы барлар келип кетишет экен, анан бизде эми действительно машина жок да. Аны ойлонушуп атат да алар, ошонусу жок экен дейт. Азыр главный биринчи Абдулланы жакшы кылалы, анан үй жөнүндө сүйлөшөлү деп атабыз да. Түшүнүктүү. Хорошо, анда эметип, тиги эжелер дагы келет болуш керек дагы бир күн, келип квартираны дагы бияктан дагы жазып атышат этажкалардан депчи, квартира бекер жашай берсин депчи. Ал аны кандай кыласыз, бара бересизби ал жака? Бекер жашасын дей турган болсо, жардам, Алла ыраазычылыгы үчүн дей турган болсом, анда бара берем. Бара бересиз, э? Андай болсо. Түшүнүктүү. Ошо мага, балама ылайыктуу болсо баары. Балам условия болуп, көрүп атпайсыңарбы өзүң үйдү кандай болгонун. Азыр силердин артыңан менен мынтип жатып, балам бирде. Көңүлүбүз ачылып келатат. Анын эсебинен ошондой отурамыз, макулбуз ага деле. Түшүнүктүү. Анда мен бияктагыларга айтайын, эгер эметип калса, чогуу көчүрүп кетебиз. Жана Талант Мамутов деген дагы келди Клара эже менен. Жана чалган болчу мага. Жок. Бардык депчи. Клара эже. Келди. Келди? Мен тааныбайм да уже. Клара эже менен келди экөө. Талант неме айтам деп аткан, а? Ооба, мага айтты. Иниси, ини болуп калыптыр. Келди, ооба. Келип көрүп, анан кийин ошо неме кылды да. Если неме алам десе, көчүрүп кетебиз деп атат. Анан Клара эжем эртең тиякта көрөбүз деп. Эми сени антип бекер тамдар деп чыгып атат десең, эми чем жер тамдан көрө условиясы Ооба, жакшы да. жакшы болуп атпайбы. Өзүбүзгө да, балдарыма да бир эле боло эмес, канча кызым бар уже, баары кыз. Ал деле жакшы. Сиз аныңар болуп калса, эртең биз тиякта көрүп айтмакпыз да. Сиз аныңар алдан эртерээк болсо, макулмун. Хорошо, болду анда. Бүгүн мен могуну тартып чыгарам. Тигилерге да айтам, баягы бекер жашай берсин дегендерге. Анан ошентсе барып көчүрүшөбүз анда, э. Мама. Өзүңөр көрөсүңөр да барып. Кандай, кайсы тарап. Могу бирөө менен сүйлөшүп атат. Ушинтип жооп бер. Эй, эй. Телевизор иштейби? Алло. Иштейт. Иштейт, э? Иштейт. Иштейт. Жакшы.